Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Москвага сапары күтүлүүдө. Коомдо бул тууралуу ар кандай пикирлер айтылып жатат. Анткени акыркы күндөрү Орусияда эки чоң окуя болду. Алар сапар кооптуу болушу мүмкүндүгүнөн кабар берип жатат. Биринчиден, дрондордун Кремльге соккусу, экинчиден, Путинге жакын «Вагнер» жеке аскер компаниясынын негиздөөчүсү Евгений Пригожиндин жоруктары. Мындай кырдаал эмнеге түзүлдү? Менин атым Арген Бактыбек уулу, азыр баарын айтып берем. Кыргыздарды өлүмгө ээрчиткен «Вагнер» жеке аскердик компаниясынын ээси Евгений Пригожин орус бийлигине катуу нааразы. Уда уда жарыяланган видеолорунда коргоо министри Сергей Шойгу менен генштаб начальниги Валерий Герасимовду ашата сөктү. Пригожиндин айтымында, вагнерчилерге зарыл курал жарактардын 70% келбей, мунун айынан жалданма жоокерлер жапырт кырылууда. Эгер 10-майга чейин сураганыбызды бербесеңер, вагнерчилер Бахмуттагы фронтту таштап чегинет, дейт Пригожин. Бул анын эң катуу эскертүүсү же шантажы болду. Башында «Вагнердин» Кыргызстанга болгон терс таасири тууралуу айта кетели. Ачык булактардан биз кеминде аты жөнү ачык аталган 17 кыргызстандык Украинадагы согушта көз жумганы тууралуу маалыматтарды таба алдык. Бирок баса белгилеп айта кетели, булар аты жөнү ачыкка чыккандар гана. Чын чынында Украинада канча кыргыз согушуп жүрөт, канчасы өлдү, так билүү кыйын. Өлгөнү белгилүү болгон 17 кишинин тогузу орус жарандыгын алып, Орус Федерациясынын армиясына контракттык негизде кошулган. Сегиз кыргызстандыкты Пригожиндин «Вагнери» түз эле түрмөдөн азгырып, балким мажбурлап согушка алып кеткен. Алардын баары Бахмутта көз жумду. Мисалы, Медиа Хаб кыргызстандык Янгибай Рахимов тууралуу айтып берген. Рахимов Орусияда баңгизат ташуу беренеси менен кесилген. Аны «Вагнер» түрмөдөн кутултабыз деп азгырып, согушка алып кеткен. Расмий документте Рахимов 9-декабрда снаряддын жарылуусунан Бахмутта өлгөнү жазылган. «Вагнер» Украинанын Бахмут шаарында 2022-жылдын башынан бери согушууда. «Вагнер» абдан чоң жоготууларга учурап жатканын жөнүндө дүйнөлүк медиа кабарлоодо. Муну жеке аскер компаниясынын мясной штурм деген тактикасы менен байланыштыруушууда. Кыргызча айтканда, кишилерди малдай эле касапка алып барууда деп которсо болот. Бул үчүн Пригожинди бахмуттук касапчы деп аташууда. Эми ушундай кооптуу тактика бар экенин Пригожин өзү Варгонзо каналына берген интервьюсунда тастыктады. Вот мы сейчас берем Бахмут. Мы придумали брать Бахмут, чтобы перемолоть часть украинской. И мы посчитали, сколько украинцы будут готовить войск и сколько войск мы будем перемалывать, если начнем ту самую бахмутскую мясорубку. И убедились в том, что у них не будет наступательного потенциала до конца 22 года. И бахмутская мясорубка была нужна, чтобы до конца 22 года их молоть, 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 чтобы они вбрасывали все новые, новые, новые резервы. Мындай кооптуу чабуулдарга алар биринчи эле эркиндикти эңсеп абакта отургандарды жөнөтүшөт. Анын ичинде кыргызстандыктар дагы бар. Бирок согуш башталганына бир жылдан ашты, «Вагнер» дагы эле шаарды толук ала албай жатат. Тескерисинче, Пригожин жаңы видеодо 10-майда жалданма аскерлери Бахмутту таштап кетерин билдирди. С 10 мая 23 года мы выходим из населенного пункта Бахмут. Нам осталось взять 2 с небольшим километра из 45. Но если по причине вашей мелкой зависти вы не хотите подарить победу россиянам по взятию Бахмута, это ваши проблемы. «Вагнер» орус куралдуу күчтөрүнүн расмий бөлүгү эмес, бул жеке компания. Көптөн бери орус бийлиги да бул уюм менен мамилеси бардыгын мойнуна албай келген. Жалданма аскерлер Сирия жана Африка өлкөлөрүндөгү орус объектилеринин коопсуздугун камсыздоо менен алек болушкан. Бирок Украинада согуштун башталышы менен Пригожиндин командасы эбегейсиз ресурстарды колго алды. Азыр «Вагнерде» оор курал жарактар, танктар жана жада калса авиация дагы бар. Жаңы аскерлерди тартуу үчүн Пригожинге түрмөлөргө кирип, согушка азгырууга мүмкүнчүлүгү берилген. Деги эле армияда чоң даражадагы офицерлер менен айтышуу болбойт. Пригожин бизнесмен болгондугу үчүн ал өз каналдары аркылуу согуштун жүрүшү тууралуу көптөгөн маалыматтарды таратып, генералдарды ачык эле сындап жатат. Ал оозго алгыс сөздөр менен орус коргонуу министри Шойгу жана башкы штабтын жетекчиси Герасимовду сөгүүдө. Вот это вот парни ЧВК «Вагнер», которые погибли сегодня. Еще кровь свежая. А теперь слушайте меня, сука, блядь. Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, блядь, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь. У нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Пригожин снаряд жетишпей жатканы тууралуу биринчи жолу айтып жаткан жок. Анын айтымында, коргоо министрлиги көрө албастыгы үчүн атайын снаряд бербей жатат. Баса бир эле снаряд эмес, Вагнер түрмөдөн согушкерлерди азгыруу мүмкүнчүлүгүнөн дагы айрылган. Пригожин мунун себебин да айтып чыкты. Армия көзгө көрүнгөн бир дагы ийгиликке жете албай жатат. Ал эми Вагнер Бахмуттагы жылыштарын көрө албай, аны жок кылууга аракет жасап жатканын баса белгилөөдө. Пригожиндин сөзүнө Кремльден реакция боло элек, бирок Путиндин басма сөз катчысы бул кайрылууну көргөнүн айтып, азырынча комментарий бере албастыгын белгиледи. Вагнер орус тарапта согушуп жаткан жалгыз эле жеке аскер компаниясы эмес, Редут, Волк жана башкалар бар. Анын үстүнө дагы мамлекеттик Газпром компаниясы жаңы жеке аскер уюмун түзгөнү жөнүндө Пригожин өзү белгилеген. Андан тышкары, Чечен Республикасынын президенти Кадыровго окшогон регионалдык лидерлердин өзүнүн армиялары бар экендигин дагы эске алалы. Мындан орус аскердик түзүмдөрүндө согуштун так ортосунда таасир талашуу болуп жатканы ачык эле көрүнүп турат. Бул материал жасалып жатканда Вагнер Бахмуттан чыгып, анын ордуна Кадыровдун согушкерлери кирмей болду. Муну Пригожин өзү белгиледи. Ал тапта Украинада жаңы аскер техникалары, заманбап танктар келип, жаңы чабуулдун башталышы күтүлүүдө. Украин дрондору орус аймактарындагы складдарды жана базаларды жардырууда. Жакында эле дрондор Кремльге чейин жетип жарылды. Аны украиндер биз кылган жокпуз дегени менен, орус бийлиги украиндерден көрүп артында АКШ турат деп шектенүүдө. АКШ да аны четке кагып, бул тескерисинче Кремльдин өзүнүн эле чагымы дешет. Азыр Вагнердин курамында канча кыргыз бар экени тууралуу так маалымат жок, бирок арасында бар экени талашсыз. Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги жана Тышкы иштер министрлиги да бул тууралуу расмий маалымат бере элек. Пригожин айткандай, Вагнер Бахмуттан чыгып кетсе, кыргыздардын тагдыры кандай болот, белгисиз. Бошотулабы же кайра түрмөгө алып барышабы? Бул кабарлар Орусиянын түрмөлөрүндө жаза өтөп жаткан кыргызстандыктардын туугандарын ойлондуруп жатат. Алар президент Садыр Жапаров Москвага сапарында соттолгондорду Кыргызстанга кайтаруу маселесин Путин менен талкуулашын күтүүдө. Бул талап менен алар Бишкекте митингге да чыгышкан. Чынында жолугушууда кайсы темалар талкууланат, азырча белгисиз. Бирок дрондордун чабуулу жана Пригожиндин сөздөрүнөн кийин эксперттерди ойлондурган бир эле маселе бул иш чаранын коопсуздугу болууда. Аналитик Жыргалбек Касаболот бизге төрт сценарий тууралуу айтып берди. Садыр Жапаровдун Кремльге Жеңиш күнүнүн майрамдалышына барышынын төрт сценарийи бар. Анын үчөө кооптуу, бирөө коопсуз. Коопсуз сценарий: ал эгерде барса, орус тарап бүт баардык коопсуздугун камсыз кылса, баары тынч өтсө, бул коопсуз сценарий. Экинчи сценарий: эгерде, мисалы, украин тарап кол сала турган болсо. Себеби Киевдеги бир топ адамдар Москвадагы, Россиядагы чечим кабыл алуучу адамдар жана аскердик объектилердин баары тең маанилүү объектилер Орусия Украинага кол салгандыктан, аяктагы объектилер дагы мыйзамдуу бута болуп эсептеле турганын бир нече жолу расмий түрдө билдирген. Үчүнчү коркунуч бул эгерде Орусиянын өзүнүн ичиндеги ар кайсы күчтөр чагым уюштуруп ийе турган болсо, анда алар муну, мисалы, жамааттык коопсуздук келишим уюмун күчтөндүрүү максатында, башка дагы өлкөлөрдү өз тарабына тартуу максатында колдонушу мүмкүн. Мындай ыкмалар колдонулуп эле жүргөн, муну да жокко чыгарууга болбойт. Анан төртүнчүдөн, ушул эки жагдайдын, айтылган эки жагдайды эсепке алган таптакыр үчүнчү күчтөр эгерде кандайдыр чагым уюштуруп, кол салуу уюштура турган болсо, анда анын изин табыш ого бетер кыйын болуп калат. Бул кол салуу болбойт деген кепилдик берели десек, жакынкы күндөрдө болуп өткөн окуялар буга анча ишендире бербей турат. Анткени өзүңөр билесиңер Кремльге дрон түшкөнүн. Эгерде Москванын ушунчалык катуу корголуп аткан абадан коргонуу күчтөрү жана башка каражаттар бар туруп, ошончо каражаттар ошончо корголгон борборуна чейин өтүп кетип аткан болсо, анда алар каякты карап отурган деген суроо келип чыгат. А эгерде алар атайын кылган болсо, анда демек буну башкалар үчүн деле, башкаларга каршы деле кыла бериши мүмкүн. Ошондуктан бул төрт сценарийдин, дагы кайталайм, үчөө кооптуу, бирөө коопсуз. Анан бул боюнча чечимди дагы башка маалыматтарды эсепке алуу менен, биз билбеген маалыматтар дагы болушу мүмкүн, аларды эсепке алуу менен биздин. Коопсуздук органдарыбыз өздөрү чечим кабыл алып, жети өлчөп, биргесип, кеңешип кескен бармак оорубайт дегендей чечим чыгарышы керек. А сиз кандай ойлойсуз? Кремль өзүнүн коопсуздугун камсыздай албай, орус күч түзүмдөрү бири бири менен кырылышып жаткан кезде Кыргызстандын президенти Москвага барганы канчалык коопсуз? Оюңузду сөзсүз комментарийге жазыңыз. Аман болуңуз.